Саламатсыздарбы, сиздер менен Мирлан Батырханов. Демек, өзекі реклама негіздері, рекламаның 10 негізгі ережесі аттуу сабагыбызды баштайбыз. 10 сабак кичинекей-кичинекей роликтерден болгон чаткасыз. Демек, бул адамдарга таасир эте билүү жөндөмдөрү жөнүндө видео экен. Менимче, бул сабактын көпчүлүк адамдарга өтө чоң пайдасы тиет жашоодо. Анткени көптөгөн адамдарга таасир эте билүү, көпчүлүк адамдарды ишендире билүү жөндөмү бул көп адамга керектүү деп ойлойм. Эми бул сабактар кимдер үчүн керек экен, э? Биринчиси бул өзүңүздүн бизнесиңизди ачкан болсоңуз, сиз үчүн бул абадай өтө керектүү сабак экен. Анткени сиз өз бизнесиңизди банкрот болуп калуудан сактоо үчүн сиз тымба реклама жасап турушуңуз керек жана ал рекламаны туура рекламалык процедура ошол стратегияңызды туура курушуңуз керек экен жана туура жасашыңыз керек экен. Ошондо сиздин кардарларыңыз көп болот экен. Экинчи, сиз лидерлик жолун тандаган болсоңуз, мен көптөгөн адамдар менен иштеше билип, алар менен мамиле кура билгим келет, аларды мен ишендире билгим келет, аларды мен кызыктыра билгим келет жана алар менен сүйлөшүп тил табыша билгим келет жана алар менен команда болуп кандайдыр бир общий бир ишти жасай билгим келет десеңиз дагы бул реклама негиздери сизге кошумча сабактардын бири болуп калат экен. Соода тармагында иштегендер үчүн бул дагы абадай керек. Анткени сиз көптөгөн адамдарга реклама жасайсыз жана реклама стратегиясын түшүнө билсеңиз, сиз анда эч убакта кардарды капа кылбастан, өзүңүз да кардарга капа болбостон, аны дагы да көптөгөн жолу сизге келүүгө жана башка кардарларды сизге алып келүүгө сонун шарт түзүп берет экенсиз. Оратордук жөндөм өнүктүрүү үчүн эгерде сиз оратордук жол тандаган болсоңуз, мен оратор болуп чоң көп сахналарда сүйлөп көптөгөн адамдарга таасир эте билгим келет, көптөгөн адамдарды мени кызыгып угуусун каалайм десеңиз, анда реклама негиздери дагы сиз үчүн өтө сонун кошумча сабактардын бири болуп кетет экен. Бул сабактарга баса сиз айта кетчү нерсе, кайра кайра сиз угуп кайра кайра кайрылып туруңуз. Анткени дегенде 10 сабактын баары сиз эсиңизде калбай калат, унутуп калышыңыз мүмкүн. Андыктан сиз 2 жумадан кийин, 3 жумадан кийин, 1 айдан кийин, 2 айдан кийин, жарым жылдан кийин, 1 жылдан кийин да кайрылып кайра кайра угуп туруңуз жана аны практикада жасай билиңиз. Практикада сизде тажрыйба пайда болгон сайын, опыт пайда болгон сайын мен айткан сабактардын кээ бирлерин бара бара көбүрөөк түшүнө баштайт экенсиз. Азыр кээ бирлери учуп чыгып кеткен болсо кулагыңыздан, бир аздан кийин дагы көбүрөөк сиңирип, мындай адам баласындай экен, эгер 21 күн бир ишти жасаса ошону өздөштүрө алат экен. Эгерде 2 күн жасаса ал эч убакта өздөштүрө албайт экен да. Реклама негиздери дагы дал ошондой сиздин ичиңизге, мындай мээңизге сиңип калчу курал болуш керек да. Ал үчүн сиз көптөгөн жолу угушуңуз керек, көптөгөн жолу практикада жасоо аракетин жасашыңыз керек экен жана бирөөлөрдүн жасаганын аңдып карап наблюдать этип үйрөнсөңүз, ошондо сизде бул ичиңизге сиңип калып, мээңизге сиңип калып, сиздин бир сонун жөндөмдөрүңүз бири болуп калат экен да. Биринчи принцип, бул реклама ишинде сиз эркектин ролунда болосуз дайым. Кыз болосузбу, кыз келин болосузбу, аял болосузбу, ага карабастан сиз дайым эркектин ролунда болот экенсиз. Бул кандайча? Инициатива сиздин колуңузда болот экен да дайым. Дайым инициатива кыз менен жигиттин мамилесинде инициатива кимдин колунда болуш керек өзү? Эркектин колунда болот, э? Свиданияга чакыруу, киного чакыруу, жолушууга чакыруу, мага күйөөгө тийүү деп сунуш кылуу, признание кылуу, колун кармап кучактоо, э? Жана башка көптөгөн нерселер бул эркектин колунда болот, э? Бийге чакыруу. Бирок азыркы заманда акырын акырын кыздар дагы инициатива алып атат, бирок көпчүлүк учурда эркек все-таки инициатива эркектин колунда болуш керек. Эми элестетиңиз, могу сүрөттө мына атайын шаңды сүрөт коюп койгонбуз, мына сунуш кылтат, э? Кыз шакек менен сунуш кылтат, мына эми чынында тескерисинче болот, бирок бул эми көңүл ачуу үчүн сүрөт, шаңдуу сүрөт. Мына ушундай инициатива, могу сүрөттө да мына экинчиси да кыз мына жигитке тийишип атат, бирок тескерисинче болуш керек. Эгерде жигит мындай кыздар айтмакчы тормоз болсо, анда кыз эме кылат экен, э? Мына эми демек могул жерде караңыз, бийге чакырып атат. Бул жерде да мына демек ушундай жигиттин колунда экен, инициатива жигиттин колунда болот экен. Эгерде бир жигит бир кызды жактырса, бирок аны карап коюп, көз карап коюп, көзү менен карап коюп жүрө берсе, кимдир бирөө анын иштери ийлештирип кетиши мүмкүн экен. Кыз миң жактырса дагы көпчүлүк учурда өзү барып, сен мени жактырат экенсиң, жүр достошпойлу деп сунуш кылбайт экен, жүр киного барбайлы дебейт экен. Намек кылышы мүмкүн, бирок өзү эч убакта биринчи кадам таштабайт экен, эгерде эркек биринчи кадам таштап бербесе, э? Ошон үчүн көпчүлүк учурда сиз дагы эмнегедир, бирок кээ бир адамдар мына бизнес ачканда ушул кыздын ролунда отура беришет да. Бизнес ачышат, кафе ачышат, дүкөн ачышат дагы кардарлар өзү келет деп отура беришет да. Чынында да эмес, кардарлар эч убакта не до вашего бизнеса, не до вашего магазина чынында. Кардарлардын өзүнүн проблемасы бар, кантип чечсем экен деп жүрөт, бирок аны сиз сунуш кылбасаңыз ал билбеши мүмкүн. Болот, өзү издеп келген учурлар болот, бирок алар өтө аз да. Көпчүлүк учурда кардарларды өзүбүз кызыктырып биздин дүкөнгө алып келиш керек экен, же биздин кафеге, же биздин бизнеске алып келиш керек экен. Өзүбүз кызыктырып, биз дайым өзүбүз улам улам инициатива кылып сунуш жасап, аларга ар кандай акцияларды уюштуруп, аларды келүү жолун тынбай ойлонуштуруп, аларды кызыктыруучу ар нерселерди жасаш керек экен. Ошондо дагы биз көптөгөн адамдарга жеткиришибиз керек экен. Эгер бир белек акция кылсаңыз жана бизге, ошону жеткирүү дагы биздин мойнубузда экен да көбүнчө. Мына Мегаком, Билайн, чоң компаниялар бул
принципе бирче тандыктан алар дайыма өз жөнүндө эстеп турушат экен. Миң атактуу компания болсо дагы, уже көп жылдан бери иштесе дагы, базарда эле болгон болсо да, алар спонсордук ал жерлерге, ар кандай спорт маекелерге жана башка көптөгөн маекелерге алар спонсор болуп турушат. Эмнеге? Өз жөнүндө эстетип туруу максатында. Газета журналдарга чыгып турат, э? Сөзсүз түрдө тариф, жаңы тариф чыкпаса дагы өзүнүн мына лозунгун чыгарып турат. Мына Мегаком жаңы мүмкүнчүлүктөр убактысы деп турат, э? Мына шоошолгон рекламалар чыгып турушат. Эмнеге? Анткени өз жөнүндө эстетип туруш үчүн мына инициатива биз барбыз дегендей да, өз жөнүндө эстетип турат экен. Ар кандай сунуштарды ойлоп чыгып турушубуз керек экен. Мына фабрик компаниясы улам улам жаңы сунуштарды присоединяйтесь, получайте подарки деп жаңы сунуштарды кылтат. Ар жерде реклама кылып атат өзүн өзү. Ал кандай новинкалар чыгарып турат мына. Кардарларды сиз дайым кызыктырып өзүңүзгө тартып чакырып турушуңуз керек экен. Ошондо гана сизде кардарлар көп болот экен. Ал эми сиз баштап аткан болсоңуз анда өзгөчө өтө көп жасалыш керек экен бул иш.